Шархот жана башкы касынышкыры жаңырды. Бизде беттеш башталып отурат. Топ менен Кыргыз Республикасынын командасы калыс, ошол эле Малайзиядан келген. Бул арада Иран командасынын чабуулу, сокку, дарбазанын үстүңкү мамысы бизди сактап отурат. Султан Чомоевдин дарбазасынын экинчи демин Иран командасы чабуулду улантууда. Бул Иран командасы оң капталга чыгарып берилген топ, сокку, пас менен чыгарып берди. Иран командасы айпайынчасына чыгарылган топ, алыстан сокку, Чомоев Султан командабызды сактап отурат. Дациев топту чабуулун баштайт. Эми оң капталдан алыстан сокку узатылып, оңдон сокку, экинчи ирет дарбаза мамысы. Кайрадан Иран чабуулда, Султан Чомоев. Бизге пауза керек, ооба, айпайынчасынан чыгарышы керек. Кайрадан экинчи деммен алыстан сокку, Чомоев кайрадан өз ордунда. Кайрадан Иран командасынын оюнчулары айпайынчада карманышы керек. Алыстан сокку, Чомоев. Мынасага Сайд Дациевке пас, айпайынчасына чыгарылган топ, Мырзахматов Ранчбардын чыгарып берген тобу, сокку, Чомоев өз ордунда, туура позицияны тандаган жана контр чабуулга чыгыш керек. Оңой эле чабуулга чыгып кетүүдө. Кайрадан айпайынчасына кирип барды Сайд Дациев, соккуну жогору тырбаш керек, бирок сокку узатты Амираза Ислам Талап. Айпайынчасына чыгарылган топ, сокку жана биздин дарбазага гол кирип отурат. Команда биздин беттештеги алгачкы голду киргизип отурат. Коргоочулар баардыгы бирден алгандай сезилген болчу. Коргоочу катага жол берди. Иран чабуулда, акыр айына чейин күрөш керек. Чомоев айпанчага кирип барды жана сокку узатат, таамай болгон жок. Дагы да болсо мүмкүнчүлүктөр бар. Чомоев, Бекназ, жок, бул Бектур Абдывалиев экен. Ышкырыгы жаңырды. Тилекке каршы, Кыргызстан командасы биринчи оюнда 0-1 эсебинде жеңилүү ызасын тартып калды. Иран командасы.